Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Сумма ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аалам жараткан Аллах Таала мактоолор, пайгамбарга дуа саламдардан кийин, урматтуу мусулман бир туугандарым, баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, берекесин каалап саламдашам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Мадина Мунаввара нурдуу шаарына кош келдиңер. Сөзүмдүн башында сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир салават менен баштайбыз. Пайгамбар алейхиссалам өзүнүн хадисинде: «Ман салла алайя салатан саллаллаху алейхи би ашран», ким мага бир салават айтса дейт. Аллахумма салли аля сайидина Мухаммад. Аллахумма салли аля сайидина ва набийина Мухаммад. Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. Кана, Аллахумма, Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. Пайгамбар алейхиссалам айтат: ким мага бир салават айтса, Аллах Таала ал адамга 10 жолу салам жолдойт дейт. Ким пайгамбарга 10 жолу салават айтса, Аллах Таала ал бендеге 100 жолу саламын алек алат. Урматтуу мусулман бир туугандарым, мурдагы бул шаардын аты Ясрип. Пайгамбар бул шаарга келгенге чейин Ясрип деп аталган. Пайгамбар алейхиссалам келгенден кийин Мадина шаар, Ал Мунаввара, нурдуу шаар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды сүйүү, пайгамбарды жакындан таануу динибиздеги эң негизги маселелерден. Пайгамбарды сүйүү үчүн төрт нерсе аткарышыбыз керек. Кандай экен? Пайгамбарды сүйүү үчүн төрт нерсеге бекем болушубуз керек. Биринчиси дирасату сирату, пайгамбардын өмүр баянын окуп таанышуу. Тааныбаган адамды сүйө албайсыз. Пайгамбарды жакындан таанысаңыз, биз үчүн, дин үчүн кылган курбандыгын билсеңиз, анан пайгамбарга болгон сүйүү ойгонот. Пайгамбарды көп өмүр баянын окуу. Экинчиси касрату салату алейх, пайгамбарга көп салават айтуу. Пайгамбарды сүйгөндөн кийин сүйгөнүң жөнүндө көп сүйлөгүң келет, сүйгөнүң жөнүндө сөз уккуң келет, сүйгөнүң жөнүндө болгон маселени дайым токтоткуң келбейт. Үчүнчүсү, пайгамбар алейхисаламды дагы жакындан сүйүү үчүн иттиба суннату, пайгамбарды жакындан тааныгандан кийин пайгамбар көрсөткөн жол менен жашоо, пайгамбар көрсөткөн жол менен турмуш куруу, жашоо. Төртүнчүсү ва зиярату мадинату, пайгамбардын шаарын зиярат кылуу. Мына, кудайыма шүгүр, Аллах Таала насип кылып, пайгамбар алейхисаламдын шаарына келдиңиздер. Кош келипсиздер, пайгамбар алейхисаламдын сүйүктүү үммөтү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сиздерди сагынган. Сагынганы, пайгамбар алейхисалам күндөрдүн биринде, өлүмүнө 3 күн калган кезде, Ухуд тоосуна барып, Ухуддогу 70 шахидти зиярат кылып, кайра келе жатып, жарым жолдо отуруп, бир топко чейин пайгамбар ботодой боздоп ыйлайт. Ыйлаганда сахабалар: «Ма юбкика я Расулаллах?» О Алланын элчиси, эмне үчүн ыйлайсың десе: «Иштакту ли ихвани, бир туугандарымды сагындым, бир туугандарымды сагындым», — дейт. Сахабалар: «Аваласта ихванака я Расулаллах?» О Алланын элчиси, биз сенин бир тууганың эмеспиз? «Ла, бал антум асхаби», жок, силер менин сахабаларым. «Ихвани лам яту бад», менин бир туугандарым алы келген жок дейт, алар алы келген жок дейт. «Ихвани яти лам яту бад», алы келген жок, алар кийинчерээк келет, мен алып келген динге ыйман келтирет, мен калтырган аманат Куранга, сүннөткө ээ чыгат, мени көрбөстөн сүйөт, ошо бир туугандарымды сагындым деп, сиз менен бизди көрүүдү үмүт кылып ыйлаган. Бул жерде бизде, урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбарга болгон сүйүүдү ойготуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шаарына келген кезде биздин милдетибиз эмне? Ар бир жасаган ишибизде, кыймыл аракетибизде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ыктыда кылып, пайгамбар көрсөткөн жол менен жашоого аракет кылалы. Пайгамбар алейхисаламдын башкалардан эң өзгөчөлүгү, пайгамбар: «Мен жөнөтүлдүм эң кереметтүү адеп ахлакты толуктоо үчүн», — дейт. Бул жерде, урматтуу мусулман бир тууганым, келиңиздер, адеп ахлак менен улууду урмат кылалы, кичүүдү ыззат кылалы, бири бирибизге мээримдүү болойлу, бири бирибизди сыйлайлы. Мухаммадун Расулуллах, Мухаммад алейхисалам Аллах Тааланын элчиси. Ал Мухаммад алейхисалам өз үммөтү, алар бири бирине рухама бейнахум, бири бирине эң мээримдүү, бири бирибизди сыйлайбыз. Кудайым буюрса, ушул жамаат, иншалла, 17-18 күн бирге болобуз. Кудайым буюрса, Мадина Мунаварада, нурдуу шаарда, иншалла, биз 9 күн калабыз бүгүндөн ташкары. 9 күн калуудан максат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мечитинде 40 намаз окууга аракет кылабыз. 40 намаз деген сөз, күнүгө беш убак намазды жамаат менен окусак, биринчи такбирге Аллаху акбар, имамдын биринчи такбирине жетишип, 40 намазды каза кылбай окуй турган болсок, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким менин мечитимде 40 намазга бекем болуп, 40 намазды окуса, ал кабыр азабынан жана мунафыктык, эки жүздүүлүктөн кутулат», — дейт. Аллах Таала бизди кабыр азабынан сактаган болсун, эки жүздүүлүктөн сактаган болсун. Ошондой эле, кудайым буюрса, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бул Мадина Мунаввара шаарында 9 күндөн кийин кереметтүү Меккени көздөй жүрөбүз. 8-числа Меккеге барабыз умрага. Калган сабактарды, кудай кааласа, иншалла, эме кылабыз. Бирок азыр баардыгыбыз пайгамбардын шаарында эң көп маселе кыла турган тилибизди Алланын зикири менен өлдөп: Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад, Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. Эсептелүү күндөрдө келиңиздер, бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мечитинде, Масжид Набавинин айланасында бир намазыбыз 1000ге жүрөт. Канчага экен? Бир тасбих субханалла 1000ге жүрөт, альхамдулилля 1000ге жүрөт, Аллаху акбар 1000ге жүрөт. Балким, бир күндүк намазыңыз кыяматта таразыңызды өзгөртүп коет, иншалла. Бактысыздардын катарынан чыгып, бактылуулардын, жаннатлардын катарына кошулуп каласыз. Бул саналуу күндөрдү өтө ибадат менен, зикир менен өткөзөлү. Ушакты, саясатты ошо Кыргызстандагы жетишет эми. Бул жерде көбүрөөк, иншалла, Аллах Тааланын зикири менен. Жараткан Аллах табарака ва таала: «Я айюхаллазина аману зкуруллаха зикран касира ва саббихуху букратан ва асила». О Алланын барлыгына билген, иман келтирген бенделер, Аллах Тааланы көп зикир кылгыла жана кечээ күндүз Аллах Таалага тасбих айткыла, дейт.